Турган сөзүм, мынау элди талабыны, элдин проблемаларын, муктаждыктарын өкмөт чечет, анан аким чечет, анан губернатор чечет дейбиз да. Бирок булар эч качан чечпейт. Жогору жакка кайрылабыз, жогору жак местный власть деп чечет деп жөнөтүп берет. Ошентип элдин муктаждыктары бири дагы чечилбей атат, элдер кыйналып атат. Мисалы үчүн, өкмөттүн фондунда 20 гектар деген жерлер бар. Ол жерлерди өкмөттөр өзү аренда төлөбөй, башка кылбай иштейт. Жогору жактан жакшы бир комиссия түзүлүш керек ошо өкмөттөргө. Анан ишкерлерди колдоо дейт. Мына 20 жыл иштеймин жүн иштетүү боюнча, мени аким же өкмөт эмне кылып атасың деген сөз болгон жок. Сиз өзүңүздүн мындай немеңизди айта алдыңызбы? Көйгөйлөрүңүздү айта алдыңызбы? Айттым. Эмне көйгөй менен келдиңиз эле? Азыр бул жерге ушундай маселелерди айтайлы, элдин ичиндеги көйгөйлөрдү айтайлы деп келдик. Келсек, жол райондогу жетекчилер ГАИлер барбагыла деп, бизди канча бир сааттай жолдо кармап, барбагыла деп, маршруткаларга штраф салды, чогулушка барбагыла деп. Эмне үчүн биз келбешибиз керек экен? Качанга чейин элдердин укугуну дебелеп, барбагыла, барбагыла? Бүгүнкү ГАИлер жооп берсин өзү. Анабы немени, Оштун жолунда токтотуп алып, бизди кармады, барбагыла деп. Шопурга штраф салды, 5000 штраф, силер алып барып атасың адамдарды деп. Биз тойго барабыз десек ам болбой, зорго келдик да. Бул эмне деген? Качанга чейин элдин укугуну дебелейт? Каяктан келдиңиз? Өзгөн район, Мырзаки айыл өкмөтүнөн келдим. Өзүм угуп, мен эч ким бар деген жок, уктум, келдим. Өзгөндүн базары бар да, ошолорду айтайлы дедик. Дордой чоң базарга көчүрбөйт биздин чоңдор. Силер телевиденияга жеткизгиле, биз арманыбызды айта албай калдык. Сүйлөй албай калдык. Келгенче милициялар бизди кыйнады. Милициялар бизди барбагыла ошо чогулушка деди. Барбагыла деп жолдо ГАИлер тосту, жетекчилер барбагыла ошо чогулушка деп, бизди жолдо кармап турду ГАИлер. Анан жетекчилер дагы ошо кармап туруптур. Мисалы үчүн, Өзгөн районунда, мисалы үчүн, ошо Дордой базары курулду, көчүрүлсүн ушул жака, бардак кылбай. Биз коркуп, жакшыныкка. Анан биринчиден, экинчиден, жогору жактан жөнөтүп, жетекчи койбосун районго. Жогору жактан приказ берип эле, сунушу жок, башкасы жок, жетекчилерди алып келип койбосун. Кайра өз ордуна отуруп, ошо.